Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери дайынсыз жоголгон өспүрүм кыздарды издеп жатат. Маалыматта айтылгандай, Ош шаарына караштуу Учар айылынын 2004 жылы туулган тургуну Гүлбара Абдибайытова менен Корбусу Карасу районунун Садырбай айылынын тургуну Роза Бапыева ушул жылдын 10 августунан бери дайынсыз. Алар саат 14 чамасында өздөрү жашаган айылдан чыгып Ош шаарынан жолугушкан. Аларды акыркы жолу ошол эле күнү түшкө маал Оштогу Акбура Эсалуу жайынан көргөндөр болгон. Бүгүн Жогорку сот Бишкек шаарынын экс-мэри Албек Ибраимовдун баш коргоо чарасын өзгөртүүсүз калтырды. 30 июлда Бишкек шаардык соту экс-мэр Албек Ибраимовду 29 августка чейин камакта калтыруу чечимин кабыл алган. Бүгүн аны колдоп 100 тарапташы чогулган. Эске сала кетсек, Албек Ибраимовго Дастан ишканасын жетектеп турган учурда болгон сатып алуулар боюнча кылмыш иши козголгон. 19 июлда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан кармалган. Бүгүн Окен районуна караштуу Достук айылында Шамалды сай чек ара заставасы ачылды. Иш чарага өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков, башкы штабтын башчысы Райымберди Дүйшөнбеев жана өкмөттүн облустагы өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев баштаган бийлик өкүлдөрү катышты. Анда өлкө башчысы ата мекенди коргоодо чек арачылардын ээгесиз орду бар экендигин белгилеп, аларды социалдык жактан коргоого ар дайым колдоо болорун баса айтып өттү. Ошондой эле Өзбекстан менен Кыргызстандын чек ара маселесин чечүүдө Мирзиёевдин салымы бар экендигин дагы белгиледи. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө мамлекеттик бюджеттен 330 миллион сом бөлүнгөн. Адемдин ачылыш жабылышына 125 миллион сом каралган. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Марал радиосуна берген маегинде билдирген. Кырчын жайлоосун жасалгалоого жана журналисттерди маданият кызматкерлерин тейлөө үчүн 100 миллион сом жукшалат. Ал буга кошумча көчмөндөр оюндарынын арты менен Кыргызстанга келген туристтердин саны өскөндүгүн айтып, туризм өнүкпөсө экономика өспөй калышы мүмкүн экендигин белгиледи. Ош шаарынын тургундарын таза суу менен камсыздоо кайрадан үзгүлтүккө учурайт деп эскертет Ош шаардык мэриясы. Буга Акбура дарыясындагы суу ылайланып баштагандыгы себеп болууда. Буга чейин 13 августта саат таңкы 5:00 тарта Ош шаарынын айрым аймактарында таза суу берүү убактылуу токтотулган. Мэриянын маалыматы боюнча Папан айылындагы селден кийин Папан суу сактагычындагы суу ылайланып кеткен. Шаарга кечээ эртең менен таза суу бериле баштаган болчу. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.